Bu yıl Bişkek'tin bazarlarında kartoşkanın bağısı sortuna cana gölümüne ceraşa 20 somdan 30 somga çeyin satılıda. Düğünün satılsa mından biraz arzan bulut. Köp yıldan beri yaşılça cemiş satkan Beyşegül ayındın bağımında kartoşkanın bağısı ötkün yılda gıdaylı. Düşüm cinağından giyin ayrım dıykandar kımbat rağ bolsun da özdörü bazarlarga gelip ötkörüşet, geberi borborga alıp arıp çıgım tartpay, talarlanın le arzan satıp çevret. Aslında şu kartoşka aydap, köp köp geç tırla aydap oqat kılgandar var. Dıykandarga çine jalka. Потому что дейін алт сатарлар диқандардан алат, жақсы ба болса, бияққап келіп, біз көткөрөт, біз қайра елге сатабыз дегендейчи, бір ошодағы айылға барбайт. Айткен расход алт сатарға да ақтабайт. Диқандарына алып, бияқтан барбаған үшін, диқандар өздері алып келіп, бияқадағы ет, ип бекер сатып, наразы болып кетіп жатат. Өздері немгеге, айткен сыртқа чықмайын, біздің бұл картошка товар. Еш жоқта қымбаттабайт. Базарда соода кылгандардын баамында учурда бардык аймакта картошка казылып түшүм көп болгондуктан анын баасы арзан болуп жатат. Анткени Бишкектин базарларында сарыөзөн чүйдөн сырткары нарындын жана ысык көлдүн картошкалары бар. Эксперттер жагдайды картошкага болгон суроо талаптын көбөйүшү менен түшүндүрүүдө, ошол эле учурда азыкты экспортко чыгаруудагы күч алды. Мындай жагдай албетте баанын жогорулашына шарт түзөт. Урожай быйыл жакшы болуп атат. Былтыр деле жакшы болду, быйыл деле жакшы болуп атат. Эми Кудай берген урожай болуп атат. Түшүмдүлүк жогору болуп атат. Вот, анда эми ошол 170 центнерге чейин барып атат да. Вот, бир гектардан. Дыйкандар картошкасын жанагы погребтерге сактаганга салып коюшуптур. Ошонун баарын тең изилдеп чыктык. Вот, анда эми ошо бүгүнкү күндө покупателдер келсе да уже бастырылып койдук деп. Анткени жазга өзүңөр билгендей баа көтөрүлөт да, ошон үчүн ошого сактап калыптыр көп дыйкандар. Быйыл картошка эккен дыйкандарды кубанта турган жагдай бар. Кыргызстандын Өзбекстандагы соода өкүлчүлүгү түзгөн келишимге ылайык коңшу мамлекеттин ири импортёрлору нарын жана ысык көлдө өстүрүлгөн картошканы сатып алууга кызыктарлыгын билдиришкен. Алгач лабораторияда экспертизадан өткөрүлүп, биринчи партиясында 1000 тонна жөнөтүү макулдашылды. Импортёрлорго, компанияларга мисалы, соода түйүмдөрүнө аларга систематически үзгүлтүксүз картошка жетип турса, ал жакшы да. А биздики биздин экспортёрлор болсо, бир жеткирилет бышканда, токтоп калат кышында. Кайра бир жеткирилет токтоп калат. Ошондой үзгүлтүктүү менен үзгүлтүк болуп, үзүлүп-үзүлүп экспорт болуп турган. Ал эми ошол контракт койгондон кийин 1000 тонна кетти, кийинкисине дагы 1000 тонна кетет. Же алардан 2000 тонна талап кылса, 2000 тонна кетет. Ушинтип-ушинтип систематически эми экспорттогонго шарттар түзүлүп атат. Кыргызстандын жалпы айдоо аянтынын дээрлик 6% же 72 000 гектарын картошка аянты ээлейт. Айта кетсек, быйыл картошка аянты былтыркыга караганда 2 000 гектарга көбөйүп, натыйжада 1 000 000 тоннадан ашык түшүм жыйналды. Кыргызстандын ички рынок анын жарымын гана керек десе, калганын чет мамлекеттерге сатуу пландалууда. Айжан Омолдошова, Рыскелди Көкүлбеков, Алатоо 24.